Саламатсыңар балдар. 6 класстын математика предметине арналган кезектеги теле сабагыбызды баштайбыз. Балдар, биз өткөнкү сабактарыбызда кошуу амалы менен таанышканбыз. Жана кошуу амалын рационалдык сандарда кандай аткарылары жөнүндө сөз кылганбыз. Мен ойлойм, силер кошуу амалын рационалдык сандарда кандай аткарыларын эң мыкты өздөштүрүп алдыңар деп. Бүгүн дагы силер менен дагы бир амал менен таанышабыз, ал кемитүү амалы. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы рационалдык сандарды кемитүү. Сабагыбыздын жүрүшүндө төмөндөгүдөй маалыматтарга ээ болобуз. Рационалдык сандарды кемитүү, алгебралык сумма, ошондой эле сан түз сызыгында эки чекиттин арасындагы аралыкты табуу. Балдар, биз кемитүү амалын жөнүндө сөз кылууда А дегенде кемитүү белгисине токтололу. Кемитүү белгиси мына бул белги менен белгиленет, мынакей сызыкча. Бул белгинин тарыхына кайрыла турган болсок, 15-кылымда немец математиктери кемитүү белгисин ушул түрүндө белгилешкен. Же болбосо кемитүү амалын ушул белги менен белгилешкен. Ошондон бери ушул күнгө чейин мына ушул белги менен белгиленип келе жатат. Демек, кемитүү амалын ушул белги менен жүргүзөт экенбиз. Кемитүү амалы менен биз мурда эле таанышканбыз. Мисалы үчүн 5 санынан 2 санын кемитүүнү жана 10 санынан 8 санын кемитүүнү карайлы. Демек, бул жерде 5 жана 10 сандары көк түстө берилген, булар кемүүчү деп аталат. Ал эми жашыл түстөгү сандар 2 жана 8 сандары кемитүүчү болуп эсептелинет. Албетте, бул мисалдар төмөндөгүдөй шарттын негизинде турушат. Булар 5 жана 10 сандары 2 санынан чоң жана 8 санынан чоң. Же болбосо кемүүчү кемитүүчүдөн чоң болгон учурдагы кемитүү амалы болуп эсептелинет. Демек, муну аткарууну билебиз, балдар. Ал кандай аткарылат? 5 санынан 2 санын кемиткенде кемүүчүдөн кемитүүчүнү кемитебиз. Албетте, бул 3 саны келип чыгат. Ошондой эле 10 санынан 8 санын кемитүүдө кемүүчүдөн кемитүүчүнүн санын кемитебиз, анда бул 2 саны. Демек, биз буларды мурунку сабактарыбызда өткөнбүз. Башкача айтканда, бул натуралдык сандар менен кемитүү амалынын аткарылышында биз аткарганбыз. Албетте, бул жерде кемүүчү кемитүүчүдөн чоң болгон учурда. Жана бул жерде 3 жана 2 булар айырма болуп эсептелинет экен. Демек, бул эки мисалдын айырмасы 3 жана 2 экен. Эми ушул биз жогоруда айткандай эле бул мисалдарды төмөндөгүдөй шарттын негизинде аткардык дедик. Ал кемүүчү кемитүүчүдөн чоң болгон учурдагы. Ал эми тескерисинче кемүүчү кемитүүчүдөн кичине болгон учурда анда кандай аткарылат? Мынакей биринчи мисалыбызда 2 санынан 5 санын кемители, экинчиде 8 санынан 10 санын кемители. Бул жерде 2 5тен кичине, ошондой эле 8 10дон кичине. Демек, бул амалды, кемитүү амалын кемүүчү кемитүүчүдөн кичине болгон учурда биз айтканбыз, анын айырмасы жашабайт дегенбиз. Же болбосо натуралдык сандарды кемитүүдө кичине сандан чоң санды кемитүүгө болбойт дегенбиз. Демек, жалпы рационалдык сандарды кемитүү деген жалпы натуралдык сандар, бүтүн сандар, ошондой эле бөлчөк сандарды кемитүү болуп эсептелинет. Ошондуктан биз бул шартты дагы аныкталышын көрүшүбүз керек. Демек, 2 санынан 5 санын кемиткенде канчага барабар? Ал эми 8 санынан 10 санын кемиткенде канчага барабар болушу керек? Албетте, келгиле бул мисалдарды төмөндөгүдөй чыгарып көрөлү. 2 санынан 5 санын кемитүү деген бул 5 санына кандайдыр бир x санын кошсок, ал 2 санына барабар болушу керек. Ошол x сан кайсыл сан болушу мүмкүн? Албетте, бул -3 саны. Анткени 5 санына -3 санын кошсок, ал 2 саны келип чыгат. Ошондой эле экинчи мисалыбызда 8 санынан 10 санын кемитүүдө кандай сан чыгышы керек деген суроого 10 санын x санына кошсок, анда 8 саны келип чыгышы керек. Бул x саны кандай сан болушу мүмкүн?
Албетте ойлоп көрө турган болсок, бул минус 2 саны. Башкача айтканда 10 санына минус 2 санын кошсок, ал 8 саны келип чыгат экен. Демек балдар, биз бул экинчи шартта же болбосо кемүүчү кемитүүчүдөн кичине болгон учурда биз төмөндөгүдөй аткарып алдык. Эми балдар, алардын айырмасын жазып көрөлү. 2 санынан 5 санын кемите турган болсок, бул минус 3 саны. Ошондой эле 8 санынан 10 санын кемитсек, ал минус 2 саны келип чыкты. Эми ушул кемүүчү кемитүүчүдөн кичине болгон учурдагы кемитүү амалынын биз эрежесин таап көрөлү. Ал үчүн мынакей ушул амалды биз сумма түрүндө туюнтуп жазалы. Мисалы үчүн 2 кошулган минус 5 барабар минус 3. Ал эми 8 минус 10 дегенди биз 8 плюс минус 10 деп жазып алсак болот. Ал баары бир минус 2ге барабар болушат. Демек балдар, биз айырманы сумма түрүндө жазып алдык. Биз эмне кылдык? Сумма түрүндө өзгөртүүдө кемитүүчүнү карама каршы санына өзгөрттүк. Мынакей 5 жана 10 кемитүүчүлөрдү минус 5 жана минус 10 деген карама каршы сандарына өзгөрттүк. Андан кийин айырманы сумма түрүндө жазып алдык. Башкача айтканда, мынакей бул айырманы биз сумма түрүндө жазып алдык. Демек, 2 санынан минус 5 санын кемитүүдө кемүүчүнүн өзүн жазып, ал эми кемитүүчүнүн карама каршы санына кошот экенбиз. Мынакей биздин эрежебиз пайда боло баштады. 8 санынан 10 санын кемитүүдө 8 санын өзүн жазып, же болбосо кемүүчүнү, ал эми кемитүүчүнүн карама каршы санына кошот экенбиз. Демек, минус 2 саны келип чыкты. Демек балдар, эрежесин жазып алсак болот. Рационалдык сандарды кемитүү үчүн кемүүчүгө кемитүүчүнүн карама каршы санын кошуу керек. Демек балдар, биз жалпы рационалдык сандарды кемитүүдө мына ушул эрежени гана колдонот экенбиз. Демек, мынакей ушул эрежени колдонуп, төмөндөгүдөй мисалдарды иштеп көрөлү. Рационалдык сандарды кемитүү. 4 санынан минус 2 санын кемитип көрөлү. Демек, биз эрежеде айттык, ал кемүүчүнүн өзүн жазып, кемитүүчүнүн карама каршы санына кошобуз дедик. Бул жерде 4 кемүүчү, ал эми минус 2 бул кемитүүчү. Демек, 4 санын өзүн жазабыз, жана плюс минус 2 санын карама каршы санына кошобуз. Демек, минус 2'nin карама каршы саны бул плюс 2. Ал эми плюс 2'ни биз 2 деп гана жазсак болот. 4 кошулган 2 бул 6. 6 бул айырма. Демек, 4 санынан минус 2 санын кемитсек, 6 саны келип чыгат экен. Ушул сыяктуу кийинки мисалдарды иштеп көрөлү. Минус 7 санынан минус 5 санын кемитип көрөлү. Демек, бул жерде кемүүчү жана кемитүүчү терс сандар болушсун. Кемүүчүнүн өзүн жазабыз, минус 7 кошулган минус 5 санынын карама каршы саны бул плюс 5. Плюс 5 бул 5 саны болот. Минус 7'ге 5 санын кошсок, ал минус 2 саны келип чыгат. Ошондой эле минус 3 санына плюс 6 санын кошолу. Минус 3 санын өзүн жазамын. Кошулган плюс 6 санынын карама каршы саны бул минус 6 саны. Демек, мында терс санды терс санга кошуунун эрежесинин негизинде минус 9 саны келип чыгат. Демек, минус 3 санынан плюс 6 санын кемитсек, минус 9 саны келип чыгат экен. Ошондой эле минус 9 санынан минус 9 санын кемитип көрөлү. Минус 9 санын өзүн жазамын. Анткени бул кемүүчү, ага кошомун экинчи кемитүүчүнүн карама каршы санын. Кемитүүчү минус 9 саны, анын карама каршы саны плюс 9. Плюс 9 бул 9 саны болуп жазылат. Мындан карама каршы сандардын суммасы аныктаманын негизинде анда бул 0 саны келип чыгат. Андан кийин 2,16 санынан минус 7 санын кемитейин. Демек, 2,16 санынын өзү кошулган минус 7 санынын карама каршы саны бул 7. Демек, бул 9,16 саны келип чыгат экен. Демек балдар,
рационалдык сандарды кемитүүдө бир гана ушул эреженин негизинде аткарат экенбиз. Анда эмесе мен силерге төмөндөгүдөй суроо берейин, анда ушул суроого жооп бергиле. Сандардын айырмасын тапкыла. 4 санынан минус 4,15 санын кемиткиле. Айырма канчага барабар? Биринчи 4,15, экинчи 8, үчүнчү 8,15, төртүнчү 0,15. Демек, рационалдык сандарды кемитүүнүн эрежесинин негизинде таап көргүлө. Анда эмесе туура жообу бул үчүнчү жооп. Башкача айтканда 8,15. Келгиле мен ушул айырманы таап көрөйүн. Демек, бул жерде кемүүчү 4, ал эми кемитүүчү минус 4,15. Демек, рационалдык сандарды кемитүүнүн эрежесинин негизинде аткара турган болсом, кемүүчүнүн өзү кошулган кемитүүчүнүн карама каршы саны. Демек, 4 кошулган 4,15 бул барабар 8,15. Айырма 8,15. Демек балдар, рационалдык сандарды кемитүүдө биз эки сандар үчүн гана аткардык. Эми келгиле 2 же андан көп сандар үчүн кандай аткарылат? Демек, мынакей бул жерде силер көрүп тургандай бир канча сандардын суммасын жана айырмасын көрүп турасыңар. Эми ушул сандардын айырмасын биз сумма түрүндө жазып алсак болот, балдар. Анткени биз айттык, өзгөчө рационалдык сандарды кемитүүдө аларды сумма түрүндө жазууну биз жогоруда эреженин негизинде айтсак болот. Демек, бул жерде кемитүү мына бул жерде жана 6-нын астында турат. Эми ушуларды биз сумма түрүндө жазып алалы. Демек, биринчи 12 санынын өзү кошулган минус 1,17 санынын карама каршы саны 1,17 саны. Андан кийин экинчи белги минус белгисин плюс белгисин өзгөртөбүз. Плюс 6 санынын карама каршы саны бул минус 6 кошулган минус 3. Бир канча сандардын суммасын ошондой эле айырмасын жалпы сумма түрүндө жазып алдык. Демек балдар, мындан келип чыгат, каалагандай сандардын айырмасын жана суммасын биз сумма түрүндө жазып алсак болот экен. Мындай жазууну математикада алгебралык сумма деп аталат. Демек, бул жерде жыйынтыгы 4,17 жана анықтама кошулуучулары оң жана терс сандар болгон сумма алгебралык сумма деп аталат. Алгебралык сумма дайым эле сандар менен бериле бербейт. Алар тамгалар менен, ошондой эле сандар жана тамгалар менен берилиши мүмкүн. Мисалы үчүн бул түрүндө берилсе алгебралык сумма, ошондой эле бул түрүндө жана мынакей бул жерде y плюс a минус 1 түрүндө дагы берилет алгебралык сумма, ошондой эле 1 минус 4 кошулган минус a. Мына ушулар алгебралык суммалар болуп эсептелинет. Демек балдар, биз рационалдык сандарды кемитүүнү карап жатабыз. Рационалдык сандарды кемитүү дагы кайсыл жерде колдонулат? Рационалдык сандарды кемитүү бул эки чекиттин арасындагы аралыкты табууда дагы колдонулат экен. Бизге сан түз сызыгы берилсин, анда төмөндөгүдөй чекиттер жайланышсын. A, B, C, D. Албетте бул жерде A, B чекиттердин арасындагы аралыкты табуу бизге оңой эле көрүнүп турат. Бул арасындагы аралык 2,2ден 1ге барабар экендиги белгилүү. Анткени A чекитинен B чекитине чейинки аралыкты эсептеп койсок, ал бизге анын арасындагы аралык канчага барабар экендиги келип чыгат экен. Эми ушул A жана B чекиттеринин арасындагы аралыкты биз координаталары менен кандай таап алууга болот деген суроого жооп издеп көрөлү. Мында A чекиттин координатасы 1 жана B чекиттин координатасы 3,2ден 1. Эми аларды мен эмне кылайын? A дегенде алардын мен айырмасын таап көрөйүн. Айырмасын табууда биринчи B чекитинин координатасынан A чекиттин координатасынын айырмасын таба турган болсом, башкача айтканда 3,2ден 1ден 1 санын кемитейин, анда 2,2ден 1 келип чыкты.
Демек балдар, мен бул чекиттердин координаталары менен алардын арасында аралыкты табууда Б чекитинин координатасынан А чекитинин координатасын кемитсем, анда алардын арасындагы аралык келип чыкты. Ошондой эле бул жерде А чекитинин координатасынан Б чекитинин координатасын кемитип көрөйүнчү. 2'den 1 санын кемите турган болсом, анда бул -2,2'den 1 саны келип чыкты. Башкача айтканда, ошол аралыктын тескери саны келип чыкты. Албетте аралык терс сан болбоорун жакшы билебиз. Демек, алардын модулу менен жаза турган болсом, анда модулдары бири-бирине барабар. Анда эрежени таап алалы. Мындан эреже келип чыгат. Координаталары менен берилген эки чекиттин арасындагы аралык алардын координаталарынын айырмасынын модулуна барабар экен. АБ чекиттеринин арасындагы аралык бул алардын координаталарынын айырмасынын модулуна барабар экен. Башкача айтканда 1 минус 3,2'den 1 же болбосо тескерисинче дагы жазып алсаңар болот. 3,2'den 1 санынан 1 санын кемитип деле жазып алсаңар болот. Мындан модул астында минус 2,2'den 1 саны келип чыгат. Ал барабар 2'den 1'ге. Эми ушул сыяктуу калган СД чекиттеринин арасындагы аралыкты таап көрөлү. Бул жерде СД чекиттеринин арасындагы аралык канчага барабар экендиги биз төмөндөгү эреженин негизинде табалы. С чекитинин координатасы -5, Д чекитинин координатасы -2. Биз жогоруда эрежени пайдалансак, СД чекиттеринин арасындагы аралык бул алардын координаталарынын айырмасынын модулуна барабар дедик. Мында -5 санынан -2 санын кемиткенде биз бул рационалдык сандарды кемитүүнүн эрежесинин негизинде кемитебиз. -5 санын өзүн жазып, ага -2 санын карама каршы санын кошобуз. Башкача айтканда 2 санын кошобуз. Анда бул барабар -3кө. Демек, анын модулу 3. Мындан С жана Д чекиттеринин арасындагы аралык 3кө барабар экен. Демек, балдар, мынакей рационалдык сандарды кемитүүнүн негизинде биз сан түз сызыгында чекиттердин арасындагы аралыкты табууну үйрөндүк. Анда эмесе, мен силерге төмөндөгүдөй суроо берейин. К жана С чекиттердин арасындагы аралыкты тапкыла. Мынакей сан түз сызыгы. Мында К жана С чекиттери берилген. Алардын координаталары -5 жана 4,6. Канчага барабар болуусу мүмкүн? Варианттар: -5 биринчи, экинчи 4,6, үчүнчү 8,5, төртүнчү 9,6. Демек, эсептеп көргүлө. К жана С чекиттеринин арасындагы аралык канчага барабар? Туура жообу 4-үнчү жооп. Башкача айтканда 9,6. Келгиле текшерип көрөлү. Сан түз сызыгында эки чекиттин арасындагы аралыкты табуунун эрежесин жогоруда айттык. Ал алардын координаталарынын айырмасынын модулу ал чекиттердин арасындагы аралыкты берет дедик. Демек, КС мына ушул түрүндө жазылат. Биринчи К чекитинин координатасы -5, экинчи С чекитинин координатасы 4,6, алардын айырмасынын модулу мына бул жерде -5 санынан 4,6 санын кемители. Демек, биринчи эреженин негизинде бул -9,6га барабар болот экен. Анын модулу 9,6. Демек, балдар, биз бүгүнкү сабагыбызда рационалдык сандарды кемитүүнү карадык. Анда эмесе, келерки сабакка чейин саламатта болгула.